Саламатсыңарбы, урматтуу партнерлор! Сиздер менен кайрадан Асия. Биз сиздер менен бүгүн мега акция, бонус карталарды өздүк кабинеттен кантип активдештиребиз, ошол жөнүндө видео болмокчу. Өздүк кабинетке кирерде оң тарап жакта кишинин сөлөкөтү турат. Ошону дароо бассаңыздар, өздүк кабинетиңиздерге киресиздер логин, ключ менен. «Купоны и карты» деген жерди тандайсыздар. Бул жакта бонусный карталарыңыздардын мега акция деп көрсөтүлөт. «Доступно 20 купонов» деп турат меникинде, өзүңүздөр байкагандай. И ылдый жакка түшсөңүздөр, «Активировать бонусные карты или поделиться ими» дейт. Сиз бул карточкаларыңыздарды жакындарыңыздар менен же күчтүү лидерлериңиздер менен бөлүшсөңүздөр болот же болбосо активация кылып койсоңуздар болот. 6-октябрга чейин төмөндөгүдөй кылып, «Активировать» деп басып чыгасыздар. Ар бир бонусный картанын ичине кирип, активация кылып бүткөндөн кийин, могу дароо түп жагында дагы список кээ биркилерде ачылбай калат, «Показать все» деп чыгышы да мүмкүн. Баарын тең ушинтип активация кылып каласыздар. Баардыгында тең ушинтип чыгып калыш керек: «Доступно один», «Активировать». Бул жакта ар бир товарларга скидкалар бар, 40%дан 70%га чейин, өзүңүздөр байкагандай эле. Жана ар бирөө тең розыгрышка катышат. Баарыңыздарга ийгилик каалоо менен, Асия.